Баардыгыңыздарга салам! Бүгүн өзгөчө видео болмокчу. Эмне видео десеңиздер, өзгөчө балдарга арналган, башкача айтканда, коляскада отуруп калган майып балдарга арналган аппарат бар экен. Мына ушул аппарат тууралуу сөз кылмакчыбыз. Дал ушул аппарат аркылуу коляскада отуруп калган 90% майып балдар басып кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Ушул аппарат тууралуу Алишер байке өзү кененирээк айтып берсин. Саламатсыздарбы! Бул аппараттар вертикализатор деп коет. Бул жанагы баспаган балдарды бастыра турган аппараттар. Биздин өзүбүздөн чыгат, полностью документтери бар. Көп жылдан бери иштеп атабыз, баскан балдар дагы көп. Бул жактан жаткызып. Ошо майып балдарды бастыра турган аппараттар да булар. Муну ачып туруп баланы жаткызат, жаткызып, полностью фиксировать этип, полностью регулировкаларын регулировка кылып, анан кийин баланы фиксировать этип, анан могу откидной столигин откид эме ордуна коебуз дагы, анан акырын баланы тургузуп баштайбыз. Биринчи тургузганда мындай положенияда тургузуш керек болот. Эмне дегенде, жанагы резко полностью тургузсак, буттарынын сөөктөрү слабый болот, алардын өзүнүн весин көтөрө албай калат да. Ошон үчүн өзүнүн весин үйрөнүш үчүн ушундай положение менен үйрөтүп, анан кийин уже тургузса болот да. Акырындык менен, анан калыбына келтирип. Ошо. Бул өндүрүшкө качан чыгарып баштадыңыз? Бул өндүрүш уже 4 жыл болуп калды. Уже. 4 жылдан бери басып калган балдар бар, уже басып уже туруп калган балдар бар. Средний Азияда мындай нерсе жок, бир эле биз чыгарабыз. Мен өзүм ошондой тиги кичинекейинен баспай жүрүп баскан баламын. Өзүм дагы ошо 9 жашыман баскам. И ошону түшүнгөн үчүн ушундай аппараттарды ойлоп таап, мындай документтерин бүт жасап, патенттеп, бүт эмелерге жооп берет, жанагындай стандарттарга. Анан баасы канча болот? Булардын баалары өзү жанагы баланын состояниясы ар кандай болот да, жанагы ошого жараша бизде түрлөрү аябай көп. Ошонун кандай түрү балага туура келсе, ошол түрүн беребиз и размерине дагы карап, ыңгайлап жасап беребиз. Баалары 26 000ден башталат и 40 000ге чейин. Ал өзү бул аппараттар Россияда 240 000 сом турат, биздики 6 эсе арзан.